Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Бүгүнкү видеобузда Лалафодон кантип акча тапса болот же болбосо өз товарыңды Лалафодон кантип сатса болот. Билесиздерби, Лалафо бул Кыргызстандагы эң биринчи десек туура эмес болуп калат. Анткени буга чейин бекер реклама кылган сайттар жана ушул сыяктуу предложениялар көп болгон. Доска KG, ошол эле Дизель деген сыяктуу. Но эң успешный хостингтердин арасынан бул жалгыз эле Лалафо болду. Эми бул жактан кантип акча тапса болот жана кандай кылып өз товарыңды бат бир күндө сатса болот. Мен буга өзүмдүн практикалык жүзүндө кылган ишимди айтсам болот. 2018-жылы май айларында, когда биз телевизор сатканда күнүнө 2-ден 3төн телевизор сатып, ал эми кийин телефон сатканда телефон сатып, кийин баягы сахарный ватанын аппаратын сатып жатканда дагы баягы бир күндүн ичинде аппаратты сатып ийген күндөр болгон. Эми мен бүгүн эмне жөнүндө айтып берем. Бүгүн мисалы сиз ошол эле машина сатсаңыз, ошол эле любой эмне окат дебеңиз, бирок главный ал мындай иштей турган ноутбук болсо дагы, иштей турган телефон болсо дагы, главный ал иштеп жарактуу болуп, сиз айткан баага туруктуу болсо, сиз аны даже бир күндө эмес, 1 саат 2 сааттын ичинде Лалафонун ичине сатсаңыз болот. Бир нерсеси менен сиз аны бекер реклама чыгаруу менен гана сатып жиберсеңиз болот. Ал үчүн эмне кылыш керек? Эң жөнөкөй, келиңиз машинени алабыз. Сиз BMW 82-жылкы же болбосо 92-жылкы же болбосо макул BMW маркасын сатабыз деп чечтик дейли. Эми ошол BMW-ны сатыш үчүн сиз эмне кыласыз? Барасыз, сүрөткө тияк биянан тартасыз, Лалафого киресиз дагы баян баарын жүктөп коесуз. Бирок сизде бирер эле реклама болот. Сиз бир рекламага 10дон ашык сүрөтү менен ар жагынан бер жагынан каратып тартып жүктөп койдуңуз. Ооба, чалат, күнүнө 2ден 3төн чалганда да жөн чалбай, рассрочкага бересиңби же болбосо машинеңи каяктан көрсөк болот деп чалат же көргөнгө келбейт. Андай кишилер аз эмес. Бирок чалган звонок бар, бирок толку жок. Ал эми точно чалып, көбүрөөк звонок түшүп, ошонун акыры келип 1-2 күндүн ичинде эле сиздин машинеңизди алып кетсин десеңиз, анда мындай кылыш керек. Эми муну, конечно, Лалафо одобрять этпейт. Эгерде сиздин объявленияңыз бири-бирине окшош болсо, дубликат кылып өчүп таштайт. Ошондуктан машинени ар кайсы ракурста сүрөткө тартабыз. Ар кайсы ракурста, ар кайсы локацияда, то есть эгер машинеңизди биринчи сүрөтүндө алдынан тартканда эшиң алдан тартсаңыз, экинчи сүрөтүн эшикке чыгарып көчөдөн тартыңыз же болбосо гараждын ичинен тартыңыз. Ушинтип бир 10 ар түрдүү локацияда турган машинени тартабыз. Бир эле BMW-ңызды. Андан кийин ал BMW-ны ошол сүрөттү, 10 сүрөттү 10 объявление кылып Лалафого жүктөйбүз. Ар биринин описаниясын жазабыз, ар бирине кандай машина экен. Бирок биринчи жакшы бир нерсени эстеп коюңуз. Эч убакта бир текстти экинчисине копировать этип койбоңуз. Себеби система сразу распознавать этип билип коет, что сиздин объявленияңыз бири-бирине окшош экенин билип коюп дагы дубликат деп өчүп турат. Сүрөт бири-бирине окшош болсо да дубликат деп өчүп турат. Номер жазбайбыз, номери сиздики аккаунттун номеринде калат. Ал эми ар түрдүү локацияда кылып, ар түрдүү ракурста, ар түрдүү жактан тарткан ар кандай сүрөттөрдү 10 объявление жүктөйбүз. Эми когда адамдар автомобили дегенге киргенде, сразу биринчиси болбосо экинчи объявление, экинчи болбосо үчүнчү объявление, үчүнчү болбосо төртүнчү объявление баары бир клиентти кармайт. Ар бир объявление күнүнө бирден звонок алып келсе, сизде бир эле машинеңизге 10 звонок келип атат. Элестетип көрүңүз, сиз 20 объявление кылсаңыз, 20 рекламаңыздын 20 звонок алып келет. Эми ошо 20 звоноктун арасынан жок дегенде 5 адам келип машинеңизди көрүп, бирөөсү сөзсүз машинеңизди сатып алат. Эми бул жерден баасын канчага сатасыз, аны өзүңүз чечесиз. Конечно, эң жакшы нерсе сөзсүз баасын жазыңыз. Чем баасын жазып, машинеңиз кандай экенин более детальный описание кылып жазсаңыз өзүнүн эмелерин, анда ошондо сизди көп клиент сизге келет. Эгерде четко баасын жазып койсоңуз, өңгө кандай экенин, кайсы жыл экенин, каякта канча жыл айдаганы, канча пробег экендигин жазып койсоңуз, лишний раз чалбайт. Канчанчы жылкы, канчага бересиз, канча сом турат, рассрочкага бересизби деп лишний раз жазбайт жана чалбайт жана сиздин убактыңызды албайт. Ошондуктан биринчиден 10 объявление чыгарабыз как минимум разный ракурста. Экинчиден
точно так маалымат жазабыз машина жөнүндө же болбосо сатып аткан товар жөнүндө. Үчүнчүдөн чалган адамдарга эми өзүңүз түшүндүрүп бересиз, сүйлөшөбүз. Анан баасын сөзсүз договорная эмес, баасын конкретно жазасыз. Эгерде сиздин машинеңиз $4200 болсо, $4500 деп туруп описаниянын эң аягына баасын сүйлөшсөк болот деп, а когда чалганда эми 4200 берем, $300 түшүп берем десеңиз, эми любой эле адам ага макул болот деп ойлойм. Ошол себептен эми бизнес кылсаңыз болот. Эми бизнес эмес, эми имеется в виду товар сатып атканда. Ал эми эгер сиз бизнестин владельци болсоңуз же любой товар сатып атсаңыз, так эле ушундай кылабыз. Бир товарды эч убакта жалгыз лалафого чыгарып койбойбуз. Аны 5-6 ракурста ар кайсы жеринен тартабыз дагы, чыгарабыз дагы. Ал эми жанагындай эле описаниясын толук жазабыз. Описание жазганды билбей жатсаңыз, ошол эле товарыңыздын характеристикасын интернеттен көчүрүп койсоңуз болот. Жана номериңизди да сөзсүз жазасыз, баасын сөзсүз жазасыз. Болду ошол эле. Башка эч мындай эле окумуштуудай сверхъестественный эчтеке жок. Аягына чейин көргөнүңүзгө чоң рахмат. Өзүңүздүн оюңузду обязательно комментарийга жазып таштап кетиңиз жана лайк басыңыз. Ал эми каналга жазылганды унутпаңыз. Каналдын подписаться жерин сөзсүз басыңыз.